О, И, Йо. Мугаларды так айтып, атын жазып, китеп окуган бул наристелер 5 жаштан 6 жашка өткөндөр. Бакчанын жогорку тайпасы. Биз болсом сүрөт тартканды үйрөнүп атабыз, букваларды үйрөнүп атабыз, жазганды үйрөнүп атабыз. Садикте рисование үйрөнөбүз, мектепке барабыз, рисование кылабыз, жазабыз нерселерди, үйрөнөбүз, ырдайбыз еще. Тарбиячы балдарга бакчадан сүрөт тартканды, жазганды, окуганды, ырдап бийлегенди үйрөтүшөт. Ар бир тайпада 20дан ашык наристе билим алат. Алар сүрөт тартып, ыр бий үйрөнүшүп, ар бир күнүн пайдалуу өткөрүшөт. Мектепке таяр кылып беребиз. Ошон үчүн балдарды биринчи внимание, бул балдарга көргөзмөлүк куралдар боюнча пайдаланып, оюндар аркылуу биз буларды балдарга жеткиребиз. Биринчи мына букваны үйрөтүштө биз балдар менен биринчи 10 гласный букваларды үйрөтүп алып, кийин согласный буквалар менен тааныштырабыз. Ошондо гана бала тез окуп кетет. Келечек ээлери болгон жаштарга, бөбөктөргө татыктуу тарбия, каныккан билим берүү ар бир ата эненин милдети. Эртеңки жаркын келечек, тарбиялуу коом, өнүккөн маданияттуу турмуш үчүн балдарыбызга терең, туура тарбия берүү үйдөн, бала бакчадан башталат. Ал үчүн тарбия багытындагы бардык шарттарды жандандыруу зарыл. Мына ушундай ураанды карманган шаарыбыздагы номер 66 жомок балдар бакчасы. Учурда бакчада 528 бала тарбияланат. 3 жогорку тайпа, 3 ортоңку тайпа, 2 кенже тайпа бар. Эркингүл Турдумаматова, Бекмырза Арапидин уулу, Нурзада Кулмурзаева, Таңкы коңгуроо көрсөтүүсү.